Ассалому алейкум, мусулман бир туугандарым. Жалпыңыздарга жараткандын тынчтыгын, жүрөктүн тазалыгын каалап, тазалыктын 7 эрежеси бар экендигин айтып беремин. Алгач биздин каналга каттала элек болсоңуз, катталып коюшуңузду суранам. Эмесе баштадык. Тазалыктын 7 эрежеси. Биринчи, колдун тазалыгы. Ашыкча же өз эмгегиңден көбүрөөк алба. Бул мааниге кирешенин канча бир пайызы менен башкаларга бөлүшүү дагы кирет. Колу таза болсо, жегени таза болот. Экинчи, кулактын тазалыгы. Бул дегени коркок, ачылуу, шыпылдаган адамдарга кулак салбоо. Ошондой эле кулакты жалгандан, ушактан, пайдасыз сөздөрдөн сактоо дегенди түшүндүрөт. Кулак таза болсо, жашоо тынч болот. Үчүнчү, көздүн тазалыгы. Көздү жаман көрүүчүлүктөн, ич күйдүүлүктөн, кыжырдануудан сакта. Көзү таза болсо, көөдөнү таза болот. Төртүнчү, ооздун тазалыгы. Оозду жалган айтуудан, ушактоодон, көп сүйлөөдөн тыюу. Оозу таза болсо, көп баледен кутулат. Бешинчи, дененин тазалыгы. Дененин жана кийимди тазалыкта кармоо. Дене таза болсо, ийгиликке жетелейт. Алтынчы, ойдун тазалыгы. Баштагы негативдүү ойлордон, кара ниеттүүлүктөн кутулуу. Жаман ойлор өзүнүн гана маанайына, ден соолугуна, ийгилигине зыян берет. Ою таза болсо, жүрөгү тынч болот. Жетинчи, жүрөктүн жана көкүрөктүн тазалыгы. Жогорудагы айтылган жамандыктардын баарысынан жүрөктү таза кармоо. Жүрөк таза болсо, калганы дагы таза болот.